Урматтуу YouTube каналдын катталуучулары, бүгүн Баткен шаарында, Баткен облусунда 3 апрель 2021 жыл. Коопсуздук 2021 жана Калыптоо 2021 биргелешкен командалык штабтык жана мобилизациялык машыгуусунун негизги бөлүгү өтөт. Бул машыгуу Баткенде 3 күндөн бери жүрүп жатат. Ушул машыгуунун алкагында Баткен району жана Баткен шаарына коменданттык саат киргизилген. Ушул бүгүн машыгуунун негизги бөлүгүнө Кыргыз Республикасынын президентинин катышуусунда өтөт ушул машыгуу. Эгерде сиздер ушул машыгуу тууралуу толук маалымат алып, ушул машыгуунун жүрүшүнү көрүүнү кааласаңыздар, анда ушул YouTube каналга катталыңыздар. Бүгүн ушул машыгуу тууралуу кененирээк ушул видео материалдарды даярдап чыгарабыз. Ошондой эле белгилеп айтып кетчү нерсе, бул машыгууга баардык кыргыз армиясынын баардык күч түзүмдөрү тартылган. Бул машыгууда авиация да тартылган. Ошондой эле ушул машыгуу кызыктуу болот деп айтылып жатат. Андыктан YouTube каналга катталыңыздар.